Nurtilek Eldiyaroğlu Orus tili жана адабияты бөлүмүнүн 3-чү курсунун студенти. Ал ар жыл сайын Орус тили олимпиадасына катышканда адатка айландырган. Нуртилек бул жолу дагы өзүнүн билим деңгээлин сынап көрүүнү чечкен. Биринчи этапта даярданбай эле сабактардан өткөн эжелерибиз берген маалымат боюнча эле келебиз жана ошону менен тапшырабыз. Экинчи бөлүгүндө биз өзүбүз үйдөн ыр даярдап келебиз. Ошол ырларды азыр экинчи бөлүгүндө айта баштайбыз. Орус тили үчүн атайын уюштурулган сынакка 60'ка жакын студент катышкан. Бул олимпиада 2 тур менен өтүп жатат. Биринчи сет жазуу түрүндө болсо, экинчи тур ооз 2 түрүндө болмокчу. Катышуучулардын басымдуу бөлүгү эл аралык байланыштар бөлүмү, орус тили жана адабияты факультетинин студенттери, өз билимин сынагысы келген башка факультеттердин студенттери дагы бар. Русский языкка биринчи жолу катышып атам. Жана ошондой эле бул русский языкка катышканым себеби мен өзүмдүн күчүмдү сынап көрөйүн деп катышуудамын. Жана ошондой эле кыргыз тилин мурун мен биринчи местен алгам. Ал эми русский тилин мен бул место үчүн, орун үчүн деп биринчи место, экинчи место деп келгеним жок. Мен өзүмдүн күчүмдү сынап, жана ошондой эле жеңгенди да билиш керек, жеңилгенди да билиш керек деп ойлойм. Кыргыз жана орус тили кафедрасынын башчысы Гүлзат Касаболотованын айтымында Русский мир фондуна долбоор жазылып, ал жактырылган. Бул болсо жыл сайын өткөрүлгөн орус тили жана олимпиадасына өзгөчө колдоодо белгилейт. Бул жылы өткөрүлүп жаткан олимпиадада эң жакшы көрсөткүчтөргө ээ болгон студенттерге баалуу белектер, адабий китептер берилмекчи. Заданиялар ошо эки багытта болуп атат. Жеңилдетилген эл аралык факультеттер дисциплинасына, анан кичине тереңдетилген заданияларыбыз бул орус тили жана адабиятта адистигине. Фонд Русский мирге проект жазып, ошону утуп алып, ошонун алкагында Нарын мамлекеттик университетинде эл аралык байланыштар бөлүмүн абдан бизге жакшы чоң жардам берип, ошолордун колдоосу менен утуп алдык. Анан бүгүн биз эл аралык байланыштар бөлүмүндө бир гана орус тилин популяризациялагандан тышкары, ошо орус тилине басым жасагандан да тышкары, биз башка тилдерге да басым жасап келебиз. Мисалга алып кетсек, биз ушул жылы ошо 2-3 жылдан бери башка өлкөдөн башка тилдерди дагы Нарын мамлекеттик университетине жайылтууну көздөп келебиз. Аталган университетте жыл сайын орус тили олимпиадасы студенттердин билим деңгээлин текшерүү максатында өткөрүлүп келет. Ошондой эле расмий тилге болгон талаптар өсүүдө. Себеп дегенде орус тилдүү мектептерде кайсы гана предметтин ээси болбосун, орус тилинде сабак өтө ала турган мугалимдерге суроо талап жогору экенин айтышат адистер. Демек биздин максатыбыз биринчи курстар каалагандар баарын эле киргизели деп атабыз. Себеби университетти бүткөндөн кийин кыргыз тилинде дагы, орус тилинде дагы мисалы үчүн мамлекет кызматкери боло турган болсо, бул талап бар, кайсы уровендө билиш керек деп. Биздин максатыбыз ошол. Бул эң аз дегенде B1 деңгээлде кыргыз тилинде, орус тилинде билип чыгыш керек. Ошондой эле бул университетте көп тилдүүлүк программасы дагы ишке ашырылып жаткан учуру. Алсак буга чейин мамлекеттик тилде гана предметтик сабактар өтүлүп келген болсо, бул долбоордун негизинде айрым сабактар расмий тилде дагы өтүлмөкчү. Наргиза Жумадил кызы, Жеңиш Абдалдаев, Нарын жаңылыктары.